yaptı. Biz de indirge babası ol. Sağınmıştan cürür edildi, kıynat sezindi, unut almadı. Gündürümde sana tuttanım, bize cüranım, yolu almadı. Olup çöğüsün, tüş çöğüre. Kançalığında korktum. Bilesin mi kança kalasın üstünde oturganın? Ava? Алгыс эч нерсе кылган жок. Алгыса тилдиңизби? Тиги эмне деп жатат? Илияс, наушникти кий. Кандай болуп атса, ошондой улана бермекчи. Сөз бүттү. Я, кайда атасың? Мен сага сүйлөп атам. Мен сага тоско болбой элемимби? Чын айтсам, мен сага чыгым жокмун. Ошондо сен менен жетип келдим. Мына эми окшошту. Жакшы кетип ал жолугушканча. Илияс, сени сүйгөн кыздын акыркы мүнөттөрү, акыркы жүрөк согушу калды. Мындан ары мени эстебе, ойлобо. Мен жиле кыйналып, азап тартпа. Менин дагы бир кыялым. Айда жашай. Махабаттын пайдалын жаңыртып, башка бакыт бар. Senin malikam. Сүйгөн эч жүрөгүмдү кечир. Кечир, суранам. Мага ишен берекем. Соңку добуш чыкпай калганча сени сүйөдүм.